Элита плюс журналы өлкөдөгү бардык тармактагы аткарылган иштерге анализ жасап, жылдын мыктыларын тандады. Алар окурмандардын добушунун негизинде жана редакциялык топтун чечими менен алдыңкыларды аныктаган. Сот тутумунан тарта саламаттыкты сактоо, билим берүү, иштерман адам, мекенчил, уул жана шоу бизнес чөйрөсүнө чейин 27 номинация аталып, татыктууларга сыйлыктар ыйгарылды. Балдардын Улукман атасы наамы менен эне жана баланы коргоо улуттук борборунун директору алгачкылардан сыйланды. Бул наам аталган борбордун аткарган иштерине анализ жасалып, андан соң берилген. Жыл ичиндеги эң оор төрөттөрдү кабыл алуу, эне жана баланын саламаттыгына кам көрүүдө алгылыктуу жумуштар аткарылган. Анда тубаса оорларды дарылоо, алга жылып, угуу, көрүү мүмкүнчүлүгүнөн ажыраган наристелерге жардам көрсөтүлүүдө. Мындан тышкары бөйрөк алмаштыруу операциялары ийгиликтүү жасалды. Эненин жана баланын саламаттыгына кам көрүү, аларга болгон камкордукту жакшыртуу максатында перинаталдык борбордун курулушу башталып, жумуштар жарымдап калды. Ал ишке кирсе, ушу энелерге жардам берүү боюнча, ушу наристелерге жардам берүү боюнча биздин Кыргызстандагы сапат жаңы деңгээлге көтөрүлөт деп ишенем да. Ал эми жардамга муктаж энелерге колдоо көрсөтүп, турак жай менен камсыздоо маселеси курч. Аны чечүү менен Кайрымдуу бол кайрымдуулук уюму алектенип келет. Алар өлкөнүн 7 облусундагы эң абалы оор, көп балалуу апаларга көмөк көрсөтүүгө басым жасашат. Жыл ичинде 10 турак жай куруп, жардамга муктаж энелерге беришкен. Кудайдан кийинки эле мээримдүү зат бул энелер деп. Анан ошол себептен бүгүн ушул энелерге кандай бир колдоолор көрсөтсөк болот деген негизди ойлоп, анан бүгүн турак жай маселесин колго алганбыз. Былтыркы жылдын эсебинде 10 үй бүлөнү үйлүү кылганга жетишкенбиз 2017 жылы. Быйыл дагы 10 үй бүлөнү үйлүү кылып отурабыз. Жыл мыктыларынын катарынан өзгөчө кырдаалдар министрлиги да орун алды. Өзгөчө кырдаалдарды жоюу жана алдын алуу менен алектенген министрлик адам өмүрүн алган чукул кырдаалдардын саны азайганын белгиледи. Бирок жыл ичинде өрт кырсыктары көп катталып, жагдайга туруштук берүүдө министрликтин күчүн сынады. Соода түйүндөрүндө жана Мадина Ош базарларындагы кайра-кайра орун алган тилсиз жоо соодагерлерди гана чыгымга кептебестен министрликке да материалдык күч келтирди. Ошого карабай шаймандар, техникалар жаңыланууда. Биз өзүбүздүн каражат менен республикалык бюджеттен бир топ шаймандарды сатып алууга жетиштик. Андан тышкары грант менен башка республикалардан, Кореядан, Япониядан алган техникалардагы бир топ 30га жакын техника алдык. 2019 жылдагы алдыбызда келе жаткан жылда дагы Кудай буйрса 100 единица пожарно-спасательный техника да болот. Ошолорду Кытай Республикасынан алган жатабыз грант дегенде. Быйыл министрликтердин ишин сынга алып, аткарган иштерине баа берүүдө Аида Касымалиева өзгөчөлөндү. Социалдык өнүктүрүү министрлигиндеги мыйзамсыз чет өлкөгө эс алуу фактыларын айтып чыгып, натыйжада бир катар өкмөт мүчөлөрү кызматынан кол жууду. Ошондой эле өнүкпөй келген кыргыз циркинин абалын, артисттердин арыз моңун алып чыкты. Эл өкүлү Элита плюс журналынын тандоосу менен мыкты депутат айым аталды. Эң негизгиси мына социалдык маселелер, ошо айымдарга тиешелүү социалдык маселелерди абдан көтөрүп, майыптуулугу бар балдардын ата-энелерине акча чегерүү боюнча ошол иш алдыга жылды. Андан тышкары мына саламаттыкты сактоо боюнча бир программа жазылды. Коррупцияга каршы иштер, ошол эле социалдык өнүктүрүү министрлигинде коррупциялык иштер болуп атты. Аны көтөрүп, анан мындай бир айрым бир жыйынтыкка келдик десек болот. Жаңы адамдар барды, биз алардан мындай күтүп атабыз да, жаңы адамдарды. Ушу социалдык өнүктүрүү министрлигинде тартип болот жана жөлөк пулдарды бөлүштүрүүдө ошол элге жетет, документация азаят депчи. Uyku kandırıp atanı okuydu niyen örgüp kana git. Buruştangан, andan nare varganda. Ал эми облустардын ичинен талас жергесинде 50 ишкананы ишке киргизүү максаты коюлуп, анын 39-у пайдаланууга берилди. 11-и жакын арада ачылат. Муну менен 900дөн ашуун жумуш орду пайда болот. Социалдык имараттар курулуп, облустун инфраструктурасы жакшырган. Буга кошумча Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине арналган иш-чаралары жогорку деңгээлде өткөрүлдү. Президенттин демилгеси менен Чыңгыз Ордо комплексин куруу башталды.
Эң биринчиден Талас областы боюнча тазалыкка жетиштик. Инфраструктураны оңдодук, жарыктандыруулар жасадык. Бүт Талас областынын биринчи приоритетный программалар болчу. Андан тышкары быйыл Талас областында 51 ишкана жаңы жылга чейин ишке берилет. Ошонун 39 уже берилип калды, 11 ишканасы калды, ачылыштардын астында турат. Анын аркасында 930 жумуш орду пайда болот быйылкы жылы. Бул область үчүн аябай чоң жетишкендик. Бүт эл бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып туруп, аябай чоң деңгээлде Чыңгыз Атабызга таазим кылып, Манас Ордо комплексинде Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесин өткүздүк. Жыл ичинде Аалам Алпы Чыңгыз Айтматовго арналган иш-чаралар бала бакчадан тарта карлар үйүнө чейин өткөрүлдү. Анткени анын чыгармаларында тарбиянын терең үлгүсү камтылган. Бөбөктөрдүн бал тили менен чагылдырылган Саманчынын жолу чыгармасындагы каармандар, наристелер үчүн түзүлгөн шарт, ийримдер Манас айылындагы бала бакчаны мыктылардын катарына кошту. Ачылганыбызга мына быйыл 5 жыл толду. Биздин бала бакчада 100 бала тарбияланат. Бардык шарттары түзүлгөн. Бийик кружогу, англис тил кружогу иштеп жатат. Ушул айыл жеринде болсо дагы ушундай көптөгөн изденүү менен балдарга жакшы билим тарбия бергенге аракет жасап жатабыз. 2018 жыл спорт жаатында да бир топ жетишкендиктерди алып келди. Азиядага катышкан спортчулар 20 медаль утуп, өлкө желеги эл аралык аренада желбиреди. Ага уда Венгрияда 45 мамлекеттин катышуусунда өткөн Азия чемпионатында жана дүйнө чемпионатында күмүш байгелерди Жоламан Шаршенбеков тагынууга үлгүрдү. Ал болгону 19 жашта. Күмүш медальдарды алтынга алмаштырууга болгон аракетимди жумшайм деген спортчу да мыктылардын катарында. Эми Кудай буйрса 2019 жылкыга чемпионат Кыргызстанга дайындалып жатабыз азыр. Ошону утуп чемпионат мирага барып, ал жактан Олимпиада оюндарына лицензия алыш биздин максатыбыз. Түрө чалып, аалам өчү келе жатты. Ал арада Кыргыздын улуттук баалуулуктары, өзгөчөлүктөрү жана салт санаасы дагы дүйнөгө таанылды. 3-чү дүйнөлүк көчмөндөрдүн оюндары касиеттүү Ысык көлдө өткөрүлдү. Анын ачылыш салтанатына Казакстан, Түркия, Өзбекстандын президенттери, Венгриянын премьер-министри катышты. Дүйнөнүн 60ка чукул өлкөсүнөн катышуучулар келип, 500дөн ашуун маалымат каражаттарынын өкүлдөрү чагылдырды. ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясы масштабтуу иш-чараны чагылдырып, кырчындагы оюн зоокту түз алып көрсөттү. Ал үчүн аппаратуралык техникалык базасын чыңдаган. Чыгармачыл жамааттын аракети менен акыркы саясий, маданий, социалдык маселелерди, ийгиликтерди калың элдин катмарына жеткирип келет. Иши бааланып, жылдын мыкты каналы наамына татыды. Быйылкы жылы жаңы техникалык жабдууларды алуунун жыйынтыгында биз көптөгөн жерлерден түз, Кыргызстандын бардык аймагынан түз чыгууга мүмкүнчүлүк алдык да. Ош шаарында өткөн Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата өткөн иш-чараларды бир жума бою түз эфирде көрсөтүп жатат. Андан сырткары Талас шаарында, Талас облусунда өткөн иш-чараларды чагылдырып бердик. Президенттик деңгээлде өткөн иш-чараларды, Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган форумдан түз эфирлерди уюштуруп бердик. Билим берүү, саламаттык сактоо, сот, демилгечи топтордун иши, кайрымдуулук жасоо, иштерман адамдардын бардыгынын жыл ичинде жасаган аракеттерине Элита плюс журналы баам салган. Бир дагы тармакты көз жаздымда калтырбай, окурмандардын добуш берүүсү жана редакциялык кеңештин сунушу менен калыс чечим чыгарышкан. Жылдын аягында жыл мыктыларын аныктайбыз. Анда деген окурмандарыбыз, окурмандардын добушу менен алдын ала жазылат, кимдерге добуш берилиш керек деп аттарын тизмектейбиз. Анан окурмандар SMS аркылуу, WhatsApp аркылуу бизге өз добуштарын берет. Андан тышкары редакциялык кеңешибиз бар, улуу инсандардан түзүлгөн. Ошол ред кеңештин чечимине ойго алып, анан жыл мыктысын аныктайбыз. Атуулдардын аткарган иштерин баалуу, аларга дем берип, жаңы ийгиликтерди жаратуусуна түрткү болот. Эмгек гана адамды эрезеге жеткирет.